O kapırlar, din buzuklar ар кандай майрамдарды чыгарып, ошол убакытта мындай айтканда скидка дейт экен да. Скидка чыгарат экен. Бул 50% скидка, 60% скидка, кээ бирөө 70% скидка дейт экен да. Бирок айланайын биздин мусулмандар болсо, именно эки майрамыбыз бар экен, Ороз айт менен Курман айт. Ошондо биздин товарлар 70% кымбаттап кетет да. Кичинекей эле көчөңкү эле турган жүзүм мына бүгүн 100 сом болсо, эртең майрамдын алдында 600 сом болуп кетет. Айланайындар, субхан айтайын деген нерсем эмне? Келген мусулмандар, мусулманчылык кылабыз. Ошол мезгилде ушундай бир мусулмандарды ойлойлу. Биз мусулман ушул майрамдарда эт жебегендер эт жейт деп ойлойбуз. Көптөн бери жеген кедейген бал эт жейт деп ойлойбуз, бирок биздикилер болсо ошол жей турган этти ушунча кымбаттатып ийет. Bir koy masal 15 bin tursa hazır